Байыркы гректерде Сократ, Сократтан кейін Платон, Платондан кейін Аристотель деген улуу ойшыл философтор болгон да. Ошол Александр Македонский ошо Ала тоону ээлегенде биздин аксынын Кербен шаары деген борбору бар. Ошол жайакка келип токтогон экен. Токтогондон анан ошол бир 3 жыл болуп кетти, 4 жыл болуп кетти. Биз катын бала чакаларыбызга сагындык, барсак болот эле деп айтышканга, анан кийин мейли 3 күндөн кийин кайра жөнөйбүз. Аттын башын Македонияга бурабыз деп чечим чыгарган экен. 3 күн эмес, 1 жумадан кийин Араң-Зорго чогулган экен жоокерлери. Себеби дегенде бул өзү ушул октябрь айы болсо керек, жаңак бышкан учурда. Анан ар бири дорбо кап кылып терип келет. Терип келип анан кийин Македонский айтып атат: "Улуу кол башчыбыз, могу жаңактын деген улуу касиети бар. Бир туурам нан менен 3 жаңакты чагып жеңсеңиз, кечкере карамай укмуш экен" деп жеңип көрүп, анан бул айтат: "Канчалык ачка калсаңар дагы экөөнүн чөнтөгүнө салып алып, Македонияга барып тигесиңер" дейт экен. А Македониянын бөксө тоолору биздин Ала тоодой улуу эмес, бөксө тоолору бар. Анан ал жакта ошол бир 10-15 жылдан кийин түшүм берип анан көбөйүп кетет экен. Анан Европага тарка баштайт. Анан кийин гректердин жаңагы деп, греческий орек деп таркап кеткен. А чынында ал бизден. Жанагы Алишер Наваи деген чоң акын болгон. Ошонун канаттуулардын дүйнөсү деген бир улуу чыгармасы бар. Ошондо дагы жанагы Афлатун деген сөз айтылат. Демек бул Александр Македонский коюп кеткен дейт. Ушунун аты менен кийин анан дагы бир улуу падыша болгон экен. Ал эме Афлатун болбосо да Авлетим деп транскрипция болгон. Анан Авлетим ата ошол эле калмактар менен согушуп, анан мен айткан элин журтун алаңдын башына чыгарып кеткен экен. Ал жака душмандар чыга албайт, себеби дегенде эки эле жери бар экен да чыга турган. Ошол биздин акылман аталарыбыз, ошол Авлетим ата жана душмандардан элин коргойм деп, анан ошол бышкан кышты чыгарат. Ага ошол малдын майын кошкон дейт. Анан жүнүн кошкон дейт. Ал бар. Ал дубалдары бар. 2 тумшукта. Алаңдын үстү негизги жайыгында бар. Анан берки бетинде дагы бир тумшукта бар дейт. Мен аны көргөн эмесмин. А беркиден мен өзүм алып келгем. Ал эме токой болуп кетти. Бактырактар урата берет экен да. Бирок азыр дагы барсаңыз ошо дубалдарды көрөсүз. Тарых музейине да өткөргөнбүз. Азыр барсаңыз да ошонун калдыктары бар. Ошол ал кыштар таштай катуу, бирдей узун туурасы көлөмү. Анан жука, ушул жукалыгы мындай. Ошол Авлетим хан дегендей да тарыхта көп эле нерселер дегенде мындай айтылып, кийин мындай өзгөрө берген да. Ошон үчүн биздин Авлетим ата Афлатун болчу. Мен 10 класста бүткөндө. Кийин анан Авлетим ата деп өзгөртүшкөн. Авлетим атанын борбору Рабат деген жери бар. Рабат деген гүлдөгөн жер деген сөз. Ошо Рабаттан сен көргөн турбайсың анда. Ары жагынан биздин Тегирмен сайдан ошол жайыгысы шунчалык муздак, алтын жууп алчу бир кездерде. Шунчалык таза. Улуу суу бар. Жок, ошо Тегирмен сайдын Авлетим суусу деп коет аны. Бери жагынан Итагардын суу келет. Ал болсо тентек. Жайында таптакыр ысып кетет. Кышында муздап, муз болуп калат үстү. Анан
борон чапканда мына көп жагында эле сел кетип биягын алып тиягында көпүрөлөрдү алып эле ушинтип эле жүрө берет. Ошондуктан жанагы мурдагы аты сакталып калса деле жакшы болот эле да. Ошол Авлетим аты эмес, Афлатон деген. Бул себеби дегенде жанагы Александр Македонский коюп атпайбы. Анан айтып атам, ал гана эмес, жанагы Алишер Навайнын улуу чыгармасында бар. Мен муну 3-4 жыл мурда окуп атып таап алдым да. Ошондуктан бул биздин айылдын аты, ал тарыхый ат, бекер эмес.